Суу таңсыктыгы, кургакчылык адаттан тыш ысыкча суук аварай сымал көрүнүштөр менен коштолгон климаттык өзгөрүү дүйнөнү сестентип турган маалы. Акыркы жылдары өзгөчө суунун азайысы таасын байкалууда. Окумуштуулар бул көрүнүш барган сайын күчөйт деген божомолдорун айтып жатышат. Андыктан ыкчам аракеттер зарыл. Душанбе шаарында өткөн Борбор Азия мамлекеттеринин лидерлеринин 5-чи консультативдик кеңешмесинде президент Садыр Жапаров бул көйгөйлөрдү кабыргасынан коюп, чөлкөмдү климаттын өзгөрүшүнө адаптациялоо жана суу ресурстарын сарамжалдуу пайдалануу боюнча конкреттүү сунуштарын айтты. Мамлекет жетекчиси Борбор Азия чөлкөмүндө энергияны тыжалуу жана ресурс үнөмдөөчү технологияларды киргизүү боюнча Бишкек шаарында регионалдык борбор түзүүнү сунуштады. Следует отметить, что нерешенность водно-энергетических проблем в одной стране. Бир өлкөдө суу энергетикалык көйгөйлөрдүн чечилбегендиги, Борбор Азиянын башка өлкөлөрүн суу менен камсыз кылуу маселесинде чагылышы мүмкүн экендигин белгилей кетүү керек. Буга байланыштуу биз кызыктар өлкөлөргө региондун суу ресурстарынын дээрлик жарымын түзүүчү өлкө катары, Кыргызстандын суу секторуна инвестицияларды жана заманбап технологияларды тартуу үчүн аракеттерди бириктирүүнү сунуштайбыз. Бул суу энергетикалык ресурстарды натыйжалуу пайдаланууга гана эмес, ар кандай жаратылыш таасирлерине туруктуулукту жогорулатууга да мүмкүндүк берет. Белгилей кетүүчү нерсе, Кыргызстан суусун дээрлик толугу менен өз аймагынан алган Борбор Азиядагы жападан жалгыз өлкө. Бул албетте мамлекеттин гидрологиялык өзгөчөлүгү жана артыкчылыгы. Мисалы, бир жылда 6,5 миңден ашык мөңгүдөн 50 миллиард куб метр суу чогулса, анын 10-11 миллиардын гана колдонот. Калганы төмөн жайгашкан мамлекеттерге агат. Андыктан окумуштуулар Кыргызстандагы мөңгүлөрдүн сакталышы биринчи кезекте бүтүндөй Борбор Азия чөлкөмү үчүн маанилүү экенин белгилешет. Мен ойлойм, президент тура жагынан билип ал маселелерди чагылдырганы бул биз үчүн эле эмес, бул Борбордук Азия өлкөлөрү үчүн өтө маанилүү. Анын ичинде мына сууну үнөмдүү пайдалануу боюнча, натыйжалуу пайдалануу боюнча, суу башатында турган өлкөлөр менен чогуу суунун төмөн жагында пайдаланып турган өлкөлөр бирдиктүү принципти, бирдиктүү политиканы иштеп чыгуу зарылдыгын баса белгиледи. Ошондой эле мамлекет башчысы 1998 жылдагы Нарын Сырдарья макулдашуусунун алкагында кызматташтыкты жандантуу демилгесинде көтөрдү. Ага Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан жана Тажикстан кирет. Анда суу ресурстарын тең салмактуу алмашуу каралган. Орусча айтканда лёд тырганылса, эми менин оюмча биздин Орто Азиядын саясатчылары, жетекчилери, лидерлери жана элибиз баарыбыз ушул биздин өлкө башчыбыздын сунушун тезирээк жана практикага айландырыш керек. Совет доордун бери ушундай мекемелер, адистер көп болчу. Ошонун баары кете электе ошол технологияларды кайрадан жандандырыш керек. Ошондой эле консультативдик кеңешмеде президент Садыр Жапаров Кыргызстан татаал жаратылыш климаттык шарттарга, суунун аздыгынан өлкөнүн суу чарба жана гидротехникалык объекттерине келтирилген зыянга карабастан суу ресурстары боюнча өзүнүн мамлекеттер аралык милдеттенмелерин жоопкерчилик менен жана толук өлчөмдө аткарып келгенин жана аткарууну улантып жатканын баса белгиледи. Акмарал Сабатар, Азамат Жапаков, Алатоо 24.